Abdülkasim olsun. Ben bu bıraklardan hukukun var. Meni kelim. Benimle ne var tutuşkanda? O advokat turbayız bu. Ben ayıp olayım böyle. Ana takparını. İkinci tarafın makulluğundan bana takılasın. Siz anda girmeyin ama bir yakta tartlı oldu. Girmem. Anda tartlı oldu. Şaka benim. Bu Kameranı takılacağım. ne degen görünüş? Kırmatlı o. Ne atayın uyuşturup atal kanday? Yok bu emniге bu kişi girip tayak meyen hazır sizler duram. Kameranı talkalayın korkup tutar. Yürüyüş degesler. Yürüyüş degesler. Kırmatlı gubernatörün ökülçülüğü kanday reaksiya kılası buğa? Bizim yurt çok. Biz bu jakta hiç kanday bir... Bunda yazını. Siz nege bizde urasız bayke? Sen bizirge dinle çıkırgımına geldin. Kimliğe geldin? Elini çıkırmaya. Kaç elini çıkırgımına? Sen zaявление mi? Na bulgin. Bulgin. Bu el. Bu el. Atayın provokasiya olmaz. El başka. Hazır biz militsiya çakıralım bu. Yok, koya turgunun. Koya turgun. Çöreğimi baştalar. Çöreğimi baştalar. Sen gitsin bak. Sen gitsin. Men jaranmın. Jara senin niye tartып atasın? Кто-то такой tartқанда. Бұларды tartқанда кімсің sen? Sen kimsin бұларды tartқанда? Siz ne korkutup atасыз? Мен бұлардың құқығын қорғаймын. Себебі баяғыда деген бұл жерде бесперде қылып. Сіздер эмнеге мындай реакция кылып атасыздар? Эмнеге мындай азыр эле министрге Анда çıkarmaysınlar. Tamam. ким бул киши? Сизди тааныбай турбайбы бул жакта? Эмне келип атасыз? Мен таныштырмай кояйын. Yok, geçen. Чыгарыңыздар муну. Бул эмне деген провокация? Сиз эми министрликтин өкүлүсүз. Сиз эң чоң кызматта Yok, отурасыз. anda talap kılmaysınlar. Biz bir yakta. Сиздер тааныбасаңыздар бул ким? Бұлар емнеге келді, мен түсім керек болып жатады да, емнеге бұл конференция. Надо как это? Мен адимнен сапар қылады қасым. Мен ол бұл больницаменен өзімдің бір өзімнен түзген келісіміміз бар. Кана келишимиңер бар турбайбы? Мен. Эмнеге келишимиңиздер кана? Мен азыр келісім жанымда жоқ. Мен келісім Мен комиссар комитета по борьбе с преступностью и коррупцией. Мен бұлардың... Именно ошо жака келген станда. Мен азыр Именно ошо коррупцияга сиз керексизде эми. Ушундай артылган сиз керексизде. Вот отырып тұр. Урматтуу Аманды. Бул эмне провокация кылып атат? Bunu provokasyon ne? Sen bizlerge kim hukuk verdi? Sen geldiğinde. Ya sen geldiğinde. Niye çıkardın? Siz benim işinizde mi? O balıştadan kulaklar çıkırdı. Hurmatlı. Bunday bol vatan. Yok sen tatkanda kanday hukukun var. Ben şunları sorayım. Cevap versin. Siz hukuk korgоо organı olsanız, mыйзамда окуп койсоңуз анан билесиz. Biz şaşpay Sen kaysı zakonun gereksininde. Hukuk korgoочу болсоңуз, менден сурабай билип алыңыз ошону. Hukuk korgоо. Tatkanda kanday akın var senin. Siz hukuk korgoочубу? Юристпи? Юрист болсоңуз, мыйзамды окуп коюңуз анда. Уят болбойм. Не имеешь права. Это особенно тяжкое преступление. Көрсөтүп бериңиз, көрсөтүп бериңиз. Полномочный орган эмессиң. Сен неме журналист эмессиң. Кана журналист, сен удостоверение кана. Кандай деп түшүнөсүз, урматтуу? Сен журналист эмессиң да, сен журналист эмессиң. Какое там ты имеешь право? Мынакей бул. Ач кеңиз табыңыз, аксакал эмоция калтырбай. Азыр сиздер муну менен келишим, ушундай кишилер менен иштешип жатсыңарбы? Келишим бар деп атпайбы, официалдуу? Менин директор. Сиз мына заместительди сурайлычы, биз Минздравда ушундай жетекчи, сиз качан жетекчи болуп келдиңиз эле буяка? Заместитель болуп. 2 ай болду. 2 ай болсо, эмнеге бизге азыр могу провокация кылып, таякчан кишини көтөрүп келип, бизди коркутуп атат? Жок, бирөөнү мен провокация кылган жокмун. Мен алып келдим деп атасыз, камерада турат баарысы. Турсаңыз, сиз бияктан как блогер сымал, журналист сымал информация алып келдиңиз, туурабы? Ошо сымал бул да келем деди. Сиз алып келип атпайсызбы? Мен алып келген жокмун, өзү келем деди, көргөзүп кой Сиз алып деди. сүйлөбөңүз, камера алдабайт. Камерада мен алып келдим дедиңиз. Көрсөтүп койдум, чогуу келдим дедиңиз. Көргөзүп койдум жолду дедим. Чогуу келдиңизби? Буякта конференция өтүп аттыр, мен да келем деди. Мен да информация алам, ошол укуктугун. Мынакей облус больницанын орун басары 2 ай болгон кызматкер азыр келип бизге ошол угроза кылып, бул жактан таяк менен камераны талкалайм, анан антем, мынтем деп жагдайга, маселеге тоскоолдук жаратып